Биз азыр «Жаннат» мейманканасынын алдында турабыз. Бул жерде бүгүн Skyway компаниясынын башында тургандар тренингтерди уюштуруп, адамдарды чогултту. Ал жактагы тренингдер акылуу болду. Мынакей, биз азыр бул жака кирип, өкүлдөрүнө дагы, элге дагы суроо узатканга аракет кылабыз. Сиз Медиа Хабты көрүп жатасыз. Менин аты жөнүм Асель Шамилова. Биздин кайсы оратор, кайсы? Я не понимаю. Кыргызча Я не түшүнбөйсүзбү? понимаю. Кыргызча Я түшүнбөйсүзбү? не понимаю. Я вызываю охрану, потому что вы Макул, портите- чакырыңыз, Да, чакырыңыз. Хорошо. Мынакей, азыр күзөтчүнү чакырам деп жатат. Бул жакта турган, мынакей, каттоодо турган кыз ушинтип бизди киргизбей жатат иш чарага эмнегедир. Болбосо иш чара ачык эле өтүп жаткан негизинен. Я вас не понимаю, вы можете говорить, не понимаю. Дагы бир тарабы кыргызча түшүнбөйт экен. Бирок сиздер бул жакта кайсы тилде өткөрүп атасыздар иш чараны? Я вас не понимаю. Разговаривайте по-русски, я тогда пойму. Мен орусча билбейм. Кыргызча билбесеңиз. А чего вы меня трогаете? Я буду стоять там, где я хочу. Понятно? Не трогайте меня. Отойдите. Я отойду, меня не трогать. Меня не трогать. Вы что, подняли на меня руку? Это вы поднимаете на меня руку. Я буду стоять, где я хочу. Вы зачем вас? Меня не трогать. Вы Руки. Я стою снаружи, и меня не трогать. Девушка, мероприятие закрытое. Мына, достор, өзүңүздөр көргөндөй, бизге ушундай кол салуулар да болуп турат. Негизи эшиктин сыртында эле турабыз, бирок ушинтип. Мен эмнеге жаздырам, мен өзүм билем. Мен журналистмин. Мага маалымат алууга Отойдите от дверей. Мага маалымат алууга бөгөтчө болгон. Вы не Руки убери, руки убери вообще. Отойдите. Руки убрала, руки. Отойдите. Я буду стоять здесь, где я хочу. Это ты сама сейчас начинаешь. Это ты сейчас сама начинаешь. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, бул жерден, эшиктен чыккан адамдарга, могу оозунда, эшиктин оозунда тургандар интервью бербегиле, сүйлөбөгүлө, маалымат айтпагыла журналисттерге деп тыюу салып жатышат. Ошондой эле, мынакей, жаңы эле бул жерде конференциядан чыккан эжеден дагы интервью алып, аларга суроолорду узаталы дегенбиз, бирок бул жердеги кыздар келип, айтпагыла, сүйлөбөгүлө деп тыюу салып кетти. Каяктан чыгып кетти? Биз ошол жакта турбадыкпы? Бизди ошол жака алып барбадыңар беле? Силер да, Жанат, эмне, силер дагы замешансыңарбы бул нерсеге? Жок. Сиздердин дагы кандай, замешансыздарбы? Эмнеге замешанбыз? Эмне, акча төлөсө эле ушинтесиздерби? Кайсыл жак? Бул биздин жумушубуз да, эжеке. Жүздөй адамды могу жерден ким кантип алып чыгып кетти? Силер кантип ошого мындай шарт түзүп бердиңерби? Ким чыгаргыла деди? Ким айтты чыгар? Кара. Неге тийишпегиле? Тарттың. Эмне түртүп атасың? Тийишпегиле операторго. Жок, эмне түртүп атасың? Тийишпегиле операторго. «Жаннат» мейманканасынын алдында турабыз. Бул жакта Skyway компаниясынын башында турган тренингтерди уюштурду. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, «Жаннат» мейманканасынын кызматкерлери биздин ишибизге дагы деле тоскоолдук жаратканга аракет кылып жатышат. Кыз.